Мен жайлоону өлө эле жакшы көрөм. Жайлоодон кеттим деле келбейт да, калгым эле келет. Шаар кызык, жата эле бересиң. Эмне пайда бар да жата бергенден караганда? Андан көрө бияктан келген жакшы: сүт ичесиң, кымыз ичесиң. Мага кички кезимден бери эле жакчы да тоо. Ошо тоого жакынмын да мен. Азыр канчадасың? Малга. Мен азыр 10домун. 10досуң. 10го чыккам да, апрелдин 30унда 10го чыктым. Молодец. Чыга электе могу тайлар туулгандан бери могу эмне эле тай чабышка даярдап атканбыз да. Могу эркек тайдычы, нокточонду тай чабышка даярдап атканбыз. Анан тай чабышка эмне эле катыштырбай деле калдык да. Мында эмнеге башыны böyle ылдый өйдө япат? Анан сизге жана айтып бербедим беле? Дагы бир жолу айт. Да, бир жолу айтайынбы? Айт. Булар деген көгөн келет го, ошондо башын ийкешет да, каныман берейин, берейин деп башын ийкешет. Ошон үчүн мага муну атам айткан да. Ошон үчүн башын ийкешет, каныман берейин деп ийкешет башын. Ошо ийкешкен атам мага кички кезимде айткан болчу да. Ошондон бери унута элекмин да андан вообще. Эртең менен канчада турасың? Эртең менен 8де, 8, 7лерде, кээде 4, 5терде турам. Турам. Жардам бересиң э чоң атаңа? Койду айдашам. Дагы? Бээ келгенден кийин апама бээ саадырышам. 2 саат сайын сайыбыз да бээни. 2 саат 2 сайын. саат, 2 саат бүткөндө эмне эле жана экинчи саатта сайыбыз да. Экинчи саат 12 болгондо, анан кийин 2де саап калабыз да. Если 8де байласак жана андан кечирээк байласак, 2 саат сайын сайыш керек да бээни, сүтү толсун депчи. Ушинтип сайыбыз да. Биз мурун эмне эле байлаганда үч бээни саачубуз. Бизге бир Кубан ата деген үйрөтүп берген да бул бээлерди сааганга. 2-3 күн эле сааганда өзүчү, анан апам саап баштады. Анан саап калды да апам. Бээни кармап туруш керек да, а то басып эле кетип калат да. Кетсе, бир адам аны тура албайт да. Эле жоош бир орунда эле тура берсе, анда бир эле адам саап коет да. Молодец ана. А малга кой жок болсо, эки эле адам керек да. Эки эле адам керек. Бирөө уй саайтпы же ушундай да. Кайтарганга кайсы кыйын болот? Койму, уйму, жылкымы? Койду кайтарбайбыз, уйду кайтарбайбыз. Жылкыймы кайтарасың? Кайтарбайбыз. Неге? Алар деген кете берет, кайра айдап келебиз. А уйларды болсо айдап эле коебуз. Өздөрү убакытты билет да, саат 5, ровно 5 болгондо үйгө келип калышат. Өздөрү келет. Келип да, үйдө эле болуп калышат. Ровно 5 болгондо үйдө болуп калышат. Тамам, эле рахмат. Акылдуу да алар. Уйлар акылдуу. Убактысын билет да, ровно 5те үйдө болуп калат. 5те үйдө болот. Анан апам сайт да, өздөрү эле келип калышат. Кой кайтарган эле азап да. Кой келбейт да өзү? Койду. Кой өзү келетми? Тура берет кой. Кой кошулуп кетсе, өлө эле заман да. Кошулсачы, бөлгөндө азап да заман. Койду карабай койгон киши койну кошот, анан кайра араң эле белги койбосо, кетти да, уже токтой калат койлор. Gel yarışalım, gel. Hadi. Hadi, kim ötecek, hadi. Биринчиби? Hadi kim birinci gelecek? Ben de at, sen de eşek. Hadi. Арттан баштап кайрабы? He? Кайра барабызбы? Kayra varalı. Hadi davay. Hadi sen birinci başla hadi. Ha, hadi. Ha, sen ben ötüp kettin ya sen. Жалла алып кайдыңыз. He? Баары ат ашып кеттик. Ал эшекти минип чаптырсаңыз, баары мен ашып кетем кайра.